Мен Тажи Муратов Дарбай, Сошинбойда туулуп өскөн мен. Бала вактымдан мен сүрөт салууга кызыгаткан эдим. Илим мектепке бармастан мурун. Энди азыр Шымбай каласына халкыбыздын белгилүү күлкү устасы Өмүрбек Лаккынын хайкелин орнаттым. Сонун арасында көп агачтан, алайдан жумуштар деп көп көрүнүшлөргө катнашаман. Биринчи кагаздарга сызып алып, кене агачка өткөрөм мен. Эң кызык жери художник бул баркылла көргөн билгилерин жанында саклап жүрүү керек. Табият көрүнүшүмө, адамдарыма. Мен ошолор менин каһарманларым. Азыр мен көплөгөн жумуштарымды үйгө жыйнап атпан, ошо менин устаханам. Келешекте ниетлерим бар, ошо Шымбайда үй музейин шөкүмдөштүрөжөкмүн. Көркөм өнөр боюнча. Энди мен тек арна миллий багдарда иштейтин художникмин. Ошо жана айткандай, өзүбүздүн калктын дәстүрлөрүн, мүнөз кулкун үйрөнүп жүрөм мен. Азыр мен көп жумуштарым пайда болду. Кызык жери соңку жылдар мен устаханама чет элдик туристтер көп келетин болду. Мына Япониядан келди, Израилдан, Германиядан, Россиядан көп блогерлер реклама кылып атыпты. Бир жарым саатка келген адамдар 2-3 саатлап айланып калады үйдөнү. Карапак халкынын уруп дәстүрлөрү, кийим кийишкелери солар мени көп кызыктырады. Bu öner menen men ömür boyu şugullanaman, hatta başka kasıptı köz aldıma da keltire almayman.